Дүйнөдө мисалы кыргыздын театрында жылдыз көп. Кыргыздын киносунда жылдыз көп. Ар биринин жакшы чыгаган ролдору бар. Ар биринин маңдайына жазган бир чоң-чоң этаптуу ролдору бар да. Бирок ошентсе дагы азиз миңден бир эле десем болот да, азиз жүз миңден бир эле. Ал эмес мисалы Курман Жандатка фильмин алып көрсөк деле, ошол азизди менин оюмча биздин театрлардагы эми канча бир 2000'dey актёрубуз болсо, ошонун арасынан бир азиздин маңдайына жазылганы, бир азизге сунуш кылынганы бул дагы бир нерсени билдирет да. Мындайча айтканда ал ошол орустар жанагы избранный деп коет. Мына ушундай актёр эле да. Бул эми оору мынчалык бат эле өрүш алып кирет деп эч ким ойлогон жок биринчиден. Анан өзү да кенебей туруп алды. Бул баягы мурункусунда дагы ушундай ситуацияда болуп, анан кайра бир кудайдан болуп эле жанып кеткенге мен биринчи ошол ооруп атканын көргөндө башка бир мероприятияга кире деле иш чарага, анан азизге чалып айткам, жазгам, мен жазсам макул болгон, анан кайра театрга барсам жүрүүчү кабинетке келип калды, барып кирсем ушу жатыптыр, ооруп атыптыр. Анан айттым, эмнеге ойногон атасың азыр эми десем, жок ойногум келатат өзүм деди. Төлгөдө Смайлды ойногум келатат, ойнойюнчу үйдө жатканда эмне андан көрөт, ойноп баз чыгам өзүм эле деди. Анан айттым, лечение кылбайсың, жатпайсың, качан больницага жатасың десем, азыр бир дарыларды берип атат мага, ошолор ушундай болуп буту шишип кетиптир аябайчы, анан ошону ичип атам. Ошол эми ылдыйлап ылдыйлатып, баарын тең ылдыйлатып барып туруп, анан андан кийин анан айыгып баштайт экен депчи. Анан андан кийин деле сарсанаа болуп, улам улам сарсанаа болуп аттым, анан аягында больницага жатып калды. Ошол больницага жатканга чейин менин оюмча мына жакшы болуп кетем, мына тарап кетет деген ой болду окшойт азизде дагычы, бизде да ошондой ой болуп турду. Ушундай адам үмүт менен жашайт экен, жакшы болуп кетпеди беле депчи. Анан больницага жаткандан баштап, ошондон баштап тревога көтөрүп, ошондон баштап жанагындай посоль жазып, кайрылып, элдер акча чогултуп ушинтип баштаганда дагы мен дайыма телефон менен туруп туруп сүйлөшүп аттым келинчеги менен, өзүнө чалган жокмун. Ошондо айтып атты, бөйрөк иштеп кетсе эле мына Турцияга жөнөйбүз депчи. Баар дайын, акча дайын, донор дайын, өзүнүн туугандарынан жакта Түркиядагы клиника дайын, врачтар баары дайын. Бир гана факт жете албай калды. Жетиш үчүн бөйрөк иштеп, өзү туруп басып басыш керек эле, бирок ага жетпей койду да. Анан эмнегедир мен ушу ойлойм да, азыр балдар барып атышты, барып сүйлөшүп келип атышты, анан эртерээк өзү мындай кайратын эртерээк жандырып жиберди окшойт, эртерээк үмүтүн үзүп жиберди окшойт. Менин оюмча ушул сыяктуу нерсе болду окшойт да. Жана сиз айтып атпайсызбы, бир эч кимге айтпаган бир ушундай сыры бар беле депчи. Ушул атасы Үсөнбайке заслуга албай кеткенине кейип калчу да кээде. Азыр ушул эфирден пайдаланып кыргыз элине театрда иштеген кесиптештердин атынан ыраазычылык билдирем. Элдүү түлкү ач көлбөйт дейт, эл бар, биз бар. Дайыма эл бар, журт бар деп ишенебиз биз дагы. Анан ошон азиз ооруп аткан маалда көп мага да жазып атышты. Театрдын фейсбук баракчасында да жазып атышты. Баардыгы тең бир гана нерсе, азизге дуба кылганын жана азизге канча акча которгонун, кандай кылыш керек экенин улам улам бир мындай өзүлөрү да кошо переживать этип жазып атышты да. Анан мен ошо жигиттердин атынан, биздин кесиптештеримдин атынан кыргыз элине ыраазычылык билдирем. Сактай албай калдык, сактасак болмок, бирок сактай албай калдык. Ажал улуу экен, ажалдын алдында баарыбыз башыбызды ийебиз. Элеси эч качан унутулбайт, элеси биздин жүрөгүбүздө. Үй бүлөсү өзүлөрү да ыраазычылык билдиреттир. Мен ошо кесиптештердин атынан ыраазычылык билдирем. Азиздин эмгеги эч качан унутулбайт, кудай буюрса дайыма эскерип турабыз. Спектакль, ал ойногон спектакльдер болуп турат, анын тартылган фильмдер дайыма экранда болуп турат. Атын өчүрбөө максатында. Дагы бир жолу
кайрат айтабыз Назым агай, сизге жалпы театрдагы таланттарга, кесиптештериңиздерге үй бүлөсүнө чындап эле залкар чыгаан адам арабыздан кетип отурат. Бирок өмүр бизден өтүп кетсе элемгектен эскерсин дейт. Сиз айткандай мына көркөм образдары фильмде, сериалдарда, театрда кала берет экен. Анын атын өчүргөн максатында да мына эми буйруса сиздер көптөгөн бара-бара пландарды ишке ашырасыздар. Башкысы амандык болсун, саламаттыгыңыз сак болсун. Сизге келип эскерип бергениңизге ушундай кыйын мүнөттөрдө ыраазычылык билдиребиз. Жалпы телекөрүүчүлөрдүн атынан урматтуу телекөрүүчүлөр, Азиз Мурадилаевди эскерүү программасын жыйынтыктап жатып, анын өрнөктүү өмүрүндөгү урунтуу учурларга да токтоло кетели. Чыгаан талант Азиз Мурадилаев 1978 жылы 12 июнда Фрунзе шаарында туулган. Мектепти аяктагандан кийин Кыргыз улуттук драма театрынын алдындагы театралдык окуу жайга тапшырып, 2001 жылы Москвадагы Шепкин атындагы жогорку театралдык окуу жайда аяктаган. Театрдагы ролдорунан тышкары бир нече тасма жана сериалдарда дагы образдарды жаратып, калың элдин эсинде Курманжан датка тасмасындагы Алымбек датканын ролу менен калды. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, бир нече сыйлыктардын лауреаты болгон Азиз Мурадилаевдин жаркыраган жүзү жараткан ролдору Назым агабыз айткандай элдин эсинде түбөлүккө кала берет. Апасы Анар эжебизге, жубайы Эльвира эжебизге жана уулдарына дагы кайрат айтабыз. Бүгүн Азиз Мурадилаевди эскерүү үчүн программага Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, белгилүү талант Муратбек Рыскулов атындагы эл аралык сыйлыктын жана жаштар сыйлыгынын лауреаты, сценарист, режиссер Назым Мендибаиров келди. Саламатта калыңыз, өзүңүзгө сак болуңуз.